Саламатсыздар бу, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу журналисттер. Мен сиздердин назарыңыздарга бир нече суроого маалымат бермекчимин. Дайыма бизге өкмөттүн дарегине бизнес чөйрөдөн, биздин телекөрүүчүлөрдөн бир топ суроолор келет. Ошонун арасынан эң эле көйгөйлүү, эң эле көп берилип аткан суроолорго сиздерге жооп берсем, бул экономика жана финансыга тийиштүү суроолор. Биринчи суроо мындай деген суроо түшүп атат. Акыркы убакта брифингде сырттан келген жардамдын бир топ бөлүгү 148 миллион доллар улуттук банктын эсебинде турат. Бул каражатты кайсы жака жумшайсыңар деген суроо түшүп атат. Бул сырттан келген жардамдын калдыгы аталгандай эле өткөн жумага 148 миллион доллар түзгөн болчу. Мунун эң чоң бөлүгү 121 миллион доллар бул эл аралык валюта фондунун каражаты, андан тышкары Европа биримдигинен берилген грант. Бул каражатты биз көбүнчөсүн экономиканы кайра жандандыруу жана ишкерликти колдоого жумшай эле деген пландар бар. Эмне үчүн дегенде, ушул эл аралык валюта фондунан келген каражаттын бир топ бөлүгү, мисалы 121 миллион доллардын ичинен 80 миллион доллары бул кыска мөөнөткө берилген каражат, 5 жылга берилген. 3 жыл каникулу бүткөндөн кийин биз бул каражатты кайрып беришибиз керек. Андан тышкары 40 миллион доллар бул 10 жылга пайыздык үстөксүз берилген каражаттар. Бул деле 10 жыл деген анчалык узак мөөнөт деп айта албайбыз. Ошондуктан бул каражаттарды жеңилдетилген насыя катары, жеңилдетилген түрдө биз ишкерликке кайтарымдуулук принципте берсек, кийин келечекте бул тышкы карыздан кутулганга бизге жеңилирээк болот. Мындай эле бюджеттин чыгашасына жумшагандан көрөчө бул каражатты биз жана мен айтып кеткендей насыя катары 3 жыл, 5 жыл, 7 жылга чейин мөөнөт менен кайтарымдуулук принципте берсек, биз ошол биздин ишкерлер насыяларды кайра төккөндө ошол акчаны чогултуп туруп, анан тышкы карызды жапканга бизге оңоюраак болот. Ошол себептен бул каражаттын көбүнчөсүн ошол жака жумшай эле деген пландар бар. Андан тышкары бул ковид менен күрөшүүгө кандай бир кошумча чыгашалар болуп муктаждык болуп калса, ал жака дагы бул каражаттар колдонулат. Кийинки суроо: эмне үчүн сырттан келген жардамдын эсебинен дефицит болуп аткан жетишпеген дармектер сатып алынбайт жана ооруканалар курулбайт деген суроо түшүп атат. Дары дармектер сырттан келген жардамдын эсебинен бюджеттик каражаттын эсебинен сатып алынып атат. Мисал, кээ бир мисалдарды келтирейин. Сырткы келген каражаттан, мына өткөн жумада биз айттык элек, Кыргызстанга сырткы сүйлөшкөн каражаттын теңи түштү. 627 миллион доллардын тегерегинде сүйлөшүүлөр жүргүзсө, ошонун ичинен 321 миллион доллары бизге которулуп түштү деп айттык элек. Ошонун түшкөн акчанын 173 миллион доллары колдонулду. 173 миллион доллардын бир тобу бюджет аркылуу чыгашаларга кетип, ошо чыгашалардын арасында фондско милдеттүү камсыздыруу фондуна, фонд ОМС деп коебуз, ошо 22 миллион доллар колдонулду мисалы. Анын ичинде ошол эле дары дармектерди сатып алуу, дарыгерлердин айлык маянасы отурат. Андан тышкары 1,3 миллион доллары бул башка мамлекеттик органдарга таратылып берилген болчу. Дезинфекция дагы деле болсо ошо дары дармектерди, медициналык буюмдарды сатып алууга. Бүткүл дүйнөлүк банктын долбоору боюнча 2,2 миллион долларга дагы бир топ дары дармектер, медициналык буюмдар сатып алынды. Мына азыркы учурда дагы 5 миллион доллардан өйдө дагы контракт түзүлүп, алардын келишин күтүп атабыз. Дагы бир цифраны айтып коеюн мисал катары. Бул эл аралык финансылык уюмдан тышкары биз
başka el aralık donorlardan жана биздин өнөктөш мамлекеттерден гуманитардык жардамдарды да алып атабыз. Мына бүгүнкү күндө почти 8 миллион долларга гуманитардык жардам Кыргызстанга ошо акыркы 3-4 айдын ичинде келип түштү. Дагы болсо мына жакынкы убакытта биз 8-9 миллион доллардын тегерегинде дагы гуманитардык жардам келет деп күтүп атабыз. Каражат жагынан бул дары-дармектерди сатып алууга эч маселе көйгөй жок. Каражаттар жетиштүү. Албетте ошол эле учурда биз өлкөдө кээ бир ошо керектүү дары-дармектер дефицит болуп атканын биз байкап атабыз. Бул эмне үчүн дегенде ошо дары-дармектер керек болуп калганда бул кескин түрдө ушул дары-дармектерге муктаждык спрос деп коебузбу көбөйүп кетти. Ошону толугу менен керектүү көлөмдү тез арада камсыз кылганга жетишпей калдык. Андан тышкары мына бул бүткүл дүйнө жүзү боюнча ушул дары-дармекке спрос абдан чоң болуп атат. Мына биздин фармацевтикалык компаниялар, биздин элчиликтер, саламаттык сактоо министрлиги жагынан дагы ошол дары-дармектерди чыгарган өндүрүүчүлөр менен заводдор менен байланыштар жүргүзүлүп атат. Ал жактан ушундай маалымат түшүп атат. Заказдар абдан көп, очередке туруш керек. Андан тышкары мына логистика жагынан дагы мына азыр бүт дүйнө жүзү боюнча чек аралардын баары жабык болуп, логистика жагынан дагы кошумча маселелер чыгып атат. Анын баарын биздин тышкы иштер министрлиги, транспорт министрлиги, биздин элчиликтер ал маселелерди чечкенге болушунча аракеттерин жүргүзүп атат. Ошондуктан кээ бир ушундай маселе көйгөйлөр бар, ошол себептен ушундай абалды көрүп отурабыз. А негизи дары-дармектерди сатып алганга каражат жагынан жетиштүү маселе көйгөй жок. Мына сырткы карыздын эсебинен да колдонсок болот. Бюджеттен каражаттардын эсебинен да колдонсок болот. Кийинки суроо бүгүнкү күндө республикалык бюджетке салыктардан жана бажы төлөмдөрдөн канча жоготуулар болду деген суроо чыгып атат. Мына ушул 6 айдын ичинде бажы төлөмдөр жана салыктын эсебинен 14 миллиард сом биз жоготуу көрүп атабыз. 14 миллиард сом пландан аз каражаттар түшүп атат. Муну кайра толуктоого эмне иш-чаралар кылынып атат деген суроо болуп атат ошол эле учурда. Биринчиден мына эң чоң үмүт биз салык процедураларды цифровизациялоо, санариптештирүү, башкача айтканда мына фискализация деп атабыз, ошого чоң үмүт болуп атат. Бул мына электрондук эсеп фактурасы, ошол эле АЗС-терде автоматизациялык системаларды орнотуу жана башка иш-чаралар 1-июлдан баштап ишине кирди. Күздөн баштап тамеки жана алкоголь продукциясына маркировка деген талаптар киргизилет. Ошону менен бара-бара соода сатык экономика көмүскөйдөн ачыкка чыгаруу иш-чаралары бюджеттин толуктоосуна жана бюджеттин жалпы ушул салык базасын кеңейтүүгө алып барат деген үмүттөр бар. Андан тышкары мына өкмөттүн демилгеси менен май июндун ичинде мыйзам долбоорлору парламент менен жактырылган болчу. Бул алтын кенге кошумча салыктар жана майнингтерге кошумча салымдар жана башкалар ошол мыйзам долбоорлору кабыл алынса дагы кошумча резервтер чыгат деген ойдобуз. Дагы кошуп кетерим, мына азыркы убакытта дүйнөлүк тенденция болуп атат, ушу алтындын баасы көтөрүлүп атат бара-бара. Ошонун эсебинен дагы биздин план боюнча алтындын баасы көбөйсө, ошол кошумча салыктарды дагы түшкөнгө дагы шарт түзөт деп ойлойбуз. Бажы кызматынын багытында мына 2 айдан ашып калды, 3 ай болоюн деп калды. Биз Иркиштам жүк ташуучу пунктту кайра ишке Кытай коллегалар менен сүйлөшүп туруп киргизген болчубуз. Бара-бара ал жерде Иркиштамдан өтүп аткан автоунаалардын саны көбөйүп, бүгүн күнүнө 180-200 чейин жетип атат.
Bu bir. Экинчиден, акыркы бир ай, бир жарым айдын ичинде Кытай коллегалар менен тыгыз иштеп, торугартты, жүк ташуутуларды кайра иштетүүгө макулдуулук алып, макулдуулукка биз келип отурабыз. Мына өткөн жумада алгоритмди дагы макулдаштык. Азыр суарда жанакындай абал болгон үчүн бир аз токтоп калды, бирок менин оюмча жакынкы күндөрү биз бул ишти кайрадан баштайбыз. Ошону менен торугартта жүк ташуулар кайра жанданылса, а жерде негизи Иркештамга салыштырмалуу жүк ташуучу автоунаалардын саны мындан да көбүрөөк болот. Бул дагы кошумча бажы төлөмдөрдү алып келет. Негизи бажы кызматы жөнүндө айтып кетсек, биз мындай узак келечекте бажы кызматында автоматизация иштерин жүргүзүшүбүз керек. Ошонун бир варианты бул дүйнө жүзүндө белгилүү болгон Асикуда деген автоматизациялоо системасы бар. Бул ийгиликтүү Грузияда, азыр Украинада дагы бир топ мамлекеттерде 80-90 мамлекетке киргизилген болчу. Ошого да чоң үмүт. Ушул Асикуда деген системаны киргизсек, бул бажы төлөмдөрдү, бажы системасын, жалпы эле бажы процедураларын көмүскөйдөн ачыкка чыгарып, коррупциялык көрүнүштөрдү минималдаштырып, жалпы ушу бажы төлөмдөрдү бир топ көбөйтөт деген үмүттөбүз. Кийинки суроо жеңилдетилген насыя алуу жөнүндө болуп атат. Жеңилдетилген насыя алуу боюнча бул программа 13 июнда бекитилип жарыяланган болчу. Ошондон бери иштеп атат, банктарга каражаттар берилип атат. Бүгүнкү күндө жалпы жазында биз айттык элек, бул жеңилдетилген программанын алкагында жылдын аягына чейин 14 миллиард сомго чейин берилет деп. Мына бүгүнкү күндө бул программа иштегенине бир айдан бир аз ашты. Ошо жалпы 4,2 миллиард сом ушул программанын алкагында банктарга берилди. Анын ичинен Улуттук банк тарабынан 1,9 миллиард сом берилди. Финансы министрлигинин бюджетин жана тышкы донорлордун каражатынын эсебинен 2,3 миллиард сом берилип, каржылоо жүрүп атат. Дагы бир суроо. Ушул тышкы карыз тышкы жардамды албай эле бюджеттин өзүнүн эсебинен эле социалдык төлөмдөрдү убагында аткарып, сырткы карызды көбөйтпөй эле иш кылса болот беле деген суроо болуп атат. Мен ачык эле айтып коеюн, тышкы жардамды биз тартып келбесек, биз бюджетти толук кандуу аткара албай и социалдык милдеттенмелерди дагы убагында аткара албай калмакпыз. Мына бүгүнкү күндө канчалык кыйынчылык болбосо дагы, баарыңыздарга белгилүү болгондой, мына жарым жыл өттү. Социалдык милдеттенмелер, анын ичинде пенсиялар, жөлөк пулдар жана бюджет чөйрөдө иштеген жумушчулардын айлык маяналары баары убагында бир да кечикпестен толук кандуу берилип атат. Ошол эле учурда мына бюджеттин кирешеси 6 айдын ичинде 57 миллиард сом түзүп атат. 57 миллиард сом. И ошол эле учурда социалдык милдеттенмелер боюнча чыгашалардын жалпы суммасы 72 миллиард сомдон өйдө. Мына айырмасы 15 миллиард жетишсиз болуп атат. Ошол 15 миллиард, бул мисал келтирип атам, мен ошол эле айырмасы сырткы жардам, сырткы карыздын эсебинен бүгүнкү күндө жабылып атат. Ошондуктан биз бул сырткы жардам тартпасак, бул кадамга бир топ өлкөлөр бүгүнкү күндө барып атат. Бир топ өлкөлөр ушундай сыяктуу жардамдарды алып атат. Биз дагы кошумча резервдер жоктугунан биз ушундай кадамга барганга мажбур болдук. Дагы бир суроо. Бир топ жарандар коммерциялык банктарга нааразы. Кредит төлөмдөрүн узартууңуз кайрылып атат же кредит карыздарын жоюу боюнча да кайрылуулар бар. Ушул тууралуу эмне деп айта аласыз деген суроо түшүп атат.
Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул бир топ жолу айтылган болчу. Улуттук банктын чечимин негизинде коммерциялык банктар жаздан баштап өзүнүн кардарларына 3 айлык мөөнөткө төлөмдөрдү жылдыруу берип баштаган болчу. Андан кийин мына жакын арада Улуттук банк дагы бир чечим чыгарып, 3 айдын үстүнө дагы 3 ай жылдырууга мүмкүн берип отурат. Ошол эле учурда коммерциялык банк кошумча дагы 3 ай бере турган болсо, ал өзүнүн ишкерге дагы, кардарга дагы, өзүнө дагы коэффициенттерди начарлатпай эле ушундай жылдырууга мүмкүнчүлүктөр бар. Мына бүгүнкү күндө кайрылуулар коммерциялык банктарга да түшүп атат, Улуттук банкка да түшүп атат. Бизде болгон маалымат боюнча кээ бир эле учурларда мындай такыр эң такыр эле эч негиз болбосо гана отказдар болбосо, жалпысынан кайрылгандардын баарына эле ушундай жылдыруу отсрочкалар берилип атат. Мына бүгүнкү күндө коммерциялык банктар 154 миң кардарга жалпы суммасы 76 миллиард сомго ушундай отсрочкалар берилди. Башкача сөз менен айтканда, Кыргызстандагы болгон бүткүл кредиттердин көлөмүнүн теңи 3 айлык же андан ашыгыраак, ар кандай кээ бирөө 6 айга, кээ бирөө 9 айга, ар кандай мөөнөттөр, жалпысынан ушу бүткүл кредиттик портфелдин кредиттердин теңи ушундай реструктуризация отсрочкаларды алып отурат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерде кошумча бир суроолор болуп калса, же кандай бир нааразычылык болсо, же кандай бир насыя, сиздер алган насыялар боюнча нааразычылыктар же суроо маселелери болуп калса, сиздер Улуттук банкка кайрылсаңыздар болот. Улуттук банк атайын ушу адистерди бекиткен болчу ушундай маселелер боюнча. Кагаз жүзүндө, кат жүзүндө же мындай деле телефон аркылуу кайрылсаңыздар болот. Жазып алыңыздар. Коомдук кабылдаманын телефон номери 61 04 86. Дагы жолу кайдалап коеюн, 61 04 86. Ушул телефон менен кайрылсаңыздар, ошо сиздин Улуттук банк тарабынан ар бир кайрылуу, ар бир арыз териштирип каралып, коммерциялык банк менен чогуу карап беришет.